Алтын Комуз Ақтаңда 2021 республикалық төкмө ақындардың Алтын Комуз байгесіне арналған қызықтырушы сыйлықтарды беребиз. Нұрғалы Мұраталы уулу. Екінші қызықтырушы сыйлық Нұрлан Есенғолов мырзаға. Марат ағай, келіңіз, өзіңіз тапшырып қойыңыз. Daha bir mikrofon berip koyыңыздарчы. Андан кейінгі қызықтырушы сыйлық, сіз бұл жақтан оқи беріңіз, мен айта беріңіз, тапшырады. Кейінгі сыйлықты бізден ошол ЛТР мамлекеттік телерадио компаниясының экс ген директоры Мақсуда Жаныбековна тапшырады. Анда Мақсуда Жаныбековна алыңыз дегені. Турат Жумаевке тапшырылады. Кейінгі қызықтырушы сыйлықты беріңіздер. Оқи берсін тез-тез. Кейінгі қызықтырушы сыйлық қатары менен оқи беріңіз. Бізден қанатташ қазақ елінен келген досым Бөрбай Ыразымбетов тапшырады. Бөрбайға тапшырыңыз. Тыныштық Есенбай уулу. Андан кейінгі сыйлықты Абдықайым Ашымбаевқа бізден бұл жақта ЛТР мемлекеттік телерадио компаниясының директорының орынбасары Жұмамедин Сулайманқұлов тапшырады. Абдықайым Ашымбаевке. Мамел Исраиловқа тапшырылады. Мамел Исраиловқа ЛТР мемлекеттік телерадио компаниясының башқы мүдірі бізден Ерлан Мырза Доғдырбековқа қол шағып қойыңыздар. Ерлан Мырза келіңіз, өзіңіз тапшырып қойыңыз. Мамел Исраиловқа. Дағы бір қызықтырушы сыйлықты бізден бұл жақта Қалыстар тоғының қатшысы бізден Қиял Сабыр Ақынова тапшырып қойсын. Нұрайым Исмаиловаға тапшырылады. Кейінгі қызықтырушы сыйлықты бізден бұл жақта ел артистерінің қолынандағы алып қалсын әм балдарыз турабы? Сапарбек Зулпуевке Қырғыз тапшырады. Республикасының ел артисті Түгелбай Қазақов тапшырмақшы. Оригиналды ақын. Дағы бір сыйлықты Қырғыз Республикасының ел артисті Саламатқан Садықова бізден Залқарыбыздың қолынан Чыңғыз Қожошевқа сыйлық беріледі. Дағы бір сыйлықты бұл жерде бізде ақын, Ошмуда дала іштеп тақшалған еліміз бүгін қақылдап, ұшыл Ақтаңдайды алып барды бұйырса, жаңағы Мирлан Сами қожадай біз қошта ұшыл жігітті таптап алалы бұйырса, ұшыл бізден Ұлықбегеніміз тапшырып қойсын. Нұрсұлтан Абдыкаримовқа. Дағы бір жігіт бар бұл жерде. Мен айрықша бұл жігітті дағы абдан жақсы көрем. Үсіккөлді Қарақол шаарының 150 жылдық марекесі өткенде мен ошол жақтан бала қылып алғанмын. Bir uğuluma al жерден 2 uğul тапқанмын. Ошол уğulдарымдың бірі
Канатташ Қазақ Республикасынан жақын деле чоң сыйлық алған Нұрсұлтан ошол Балдыбаевқа анда біздің алып барчубуз Элтиердин эркеси Алтынай Ешбаева тапшырып койсун. Ал деме кадырлуу коноктор, негизге Садырбек Турдубеков уулубузга анда дагы бир сыйлык бар. Меймаме ака, өзүңүз тапшырып коюңуз. Садырбек Турдубек уулуна сыйлык беребиз. Бул азыр бардык балдарыбызга 10 000 сомдон берилди. Бул кызыктыруучу сыйлык. 10 000-дин ичинде жакында биздин башкы генералдык прокурорубуз өзгөндө мунарада 7 акынга 70 000 берип сыйлады эле. Ылайым кийинки айтышта ар бири 100 000ден көтөрүп кете турган бир ой болсун ылайым. Ал эми мына сыйлык тапшыруу аземин негизгисине келдик. Бул сыйлык 3-чү орун биздин Элтиер мамлекеттик теле радио компаниясынын башкы мүдүрү Эрлан Догдурбеков тапшырсын. Келиңиз. Ақтаңдай 2021 республикалық төкмө акындардын Алтын комуз байгесине арналган айтышта 3-чү орунду ээлегендиги үчүн Мамбет Токто Мамбет Орозоулу сыйланат. Акчасын айтып коюңуз. Акчасы 40 000 акча. 40 000 сом. Ал эми экинчи орунда Алтын комуз байгесине арналган айтыштын 2-чи орунун ээлеген биздин талантыбызды чакыралы. Төрөканов Жылдызбек 50 000 сом. 2-чи орунда Кыргыз Республикасынын эл артисти, Казак Республикасынын эмгек сиңирген артисти, биздин сүйүктүү эжебиз Калыстар тобунун төрайымы Саламаткан Садыкова тапшырып жатат. 50 000 сом. Ал эми азыр биздин ошол биринчи орунду тапшыруу үчүн Ош шаардык мэриясы, Ош шаарынын мэри Алмаз дай аттуу мыкты инсаныбыз жалпы жамааты менен абдан колдоп берди. Анда сыйлык тапшыруу үчүн жакында эле 1-2 күн болду атайын чоң ушул өзүнчө буйрук чыкты. Biz Venera эжекебиз чакырып коелук. Вице-мэр болуп ушу шайланды. Келиңиз анда 2-чи орунду сиз. Ош шаарынын вице-мэри Венера Кадышевна келиңиз. 1-чи орунду ээлегендиги үчүн 70 000 сом акчалай сыйлык менен Айсаба Базарбай кызы сыйланат. Ал эми баш байге Алтын комуз 300 000 сом турат. 300 000 сом кыргыздын сомуна кол чаап коелук. 3 миллионго айланып кетсин. Ал комузду тапшыруу үчүн Алтын комуз байгесинин автору меценат Ниязбек Айбашев жана Кыргыз Республикасынын президентинин Ош облусту боюнча ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары Данияр энебиз Элтиерде иштеген бизде. Мына азыр Ош облусунда 1-чи орун басар болуп келип олтурат. Кол чаап коелу, экөөңүздөр тапшырып коюңуздар. Комузду коштоп ушул жакшылык болсун. Ақтаңдай 2021 республикалык төкмө акындардын Алтын комуз байгесине арналган айтышта
Баш байгени эйлегендиги үчүн Баян Акматов сыйланат. 80.000 сом жана алтын комуз. Алтын комузду азыр карматат. Азыр алтын комузду алганга чейин алтындан төш белги атайын даярдаганбыз. Саламатсыздыкка эже келиңиз эми төшүнө тагып коюң, анан алтын комузду мына алтындан актаңдай алтын комуз баш байге деп төшүнө алтындан мына тагып атабыз. Биринчи алтынды тагып коелу төшүнө. Ал эми комузду берет, анан төгөт деп ойлойм, Ардайым ушинтип Баян энебиздин колунда ардайым ушу алтын комуз жаңырып турсун. Кийинки алтын комузду дагы мына жаш жигиттер турат. Жаш жигиттер дагы алсын. Кийинки жол. Айтыш десе атайын алыстан келдик жүгүрүп, эми алтын комузду колума алдым сүйүнүп, төгүлүп күүсү кайрыгы буюрса төрүмдө турат илинип. Баян Акматов. Ал эми негизги сыйлык бар азыр. Менин чөнтөгүмдө турат ал. Ана төш белгилер бар. Биз ушул калыстар тоундагы сиздер менен кошо алакан чаап, ушул бир сыйлап коелу дедик эле. Төш белгилерди алып чыгыңыз бардыгына. Анда ушул калыстар тоонун төрайымы бизден айтылуу эжекебиз Саламат эжемден баштайлык анда. Кол чаап коюңуздар. Түгөлбай Токтогулович келиңиз эми. Кыргыз Республиканын эл артисти Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты Төш белгини берип коюңуз. Түгөлбай Казаков айга шаңды кол чаап коюңуздарчы. Кыргыздын сыймыгы. Бөрүбай Орозунбетов досубузду чакырып коелук. Бөрүбай Орозунбетов. Боордош элизден келген биздин арбакка кунубуз. Касымов агабыз устатыбыз. Айтиева Максуда Жаныбековна. Берикбаев Марат мырза келиңиз. Марат мырза мына ушул комузду ийине чыгарган ушул жигит. Эми калган кызыктыруучу сыйлыктар дагы берүүчү белектер көп экен. Анда мен ушул биздин алып баруучуларга берейин. Актаңдай телекөрсөтүүсүнүн 20 жылдыгын утурлай. Кыргыз тили күнүнө карата акындардын арасында алтын комуз байгесин уюштурууда жигердүү катышкан конокторду жана маарекеге демөөрчү болгон төмөнкү катышуучуларды Кыргыз Республикасынын ЛТР мамлекеттик телерадио берүү компаниясынын атынан төмөнкүдөй сыйлыктарды ыйгарабыз. Эл аралык жазуучулар союзунун мүчөсү Бөрүбай Орозунбетов ыраазычылык кат менен сыйланат. Алтын комузду белек катары жасаган уста кылгыяк аспабын жасоодо гран-принин жеңүүчүсү Марат Берикбаев ардак грамота менен сыйланат.
Алтын комуз байгесин уюштуруучуларынын бири жана башкы демөөрчүсү Ниязбек Айбашев ыраазычылык кат менен сыйланат. Айтыш сынагын өткөрүүдө колдоо көрсөтүп, материалдык жактан демөөрчүлүк кылган Ош шаарынын мэриясы ыраазычылык кат менен сыйланат. Ош шаарынын мэриясы сыйланат. Венера Кадышевна келет. Венера Кадышевна. Урматтуу шаар тургундары, урматтуу өнөр ышкыбоздору, урматтуу айтыш күйөрмандары, баарыңыздарды бүгүнкү 23 сентябрь мамлекеттик тил күнү жана мамлекеттик тил күнүнө арналган айтыш өнөрпөздөрүнүн алтын комуз маракеси менен Ош шаарынын мэриясынын атынан чын дилимден куттуктап кетем. Бүгүн бул залда өнөрдү баалаган, маданияттын өнүгүүсүнө кайдыгер эмес инсандар отурасыздар деп ойлойм. Кыргыз эли байырдан өнөргө бай, када салтты жогору туткан эл катары таанылып келет. Биздин мына бүгүн 2 күндөн бери өтүп жаткан айтыш бүгүн жыйынтыктоочу тур болуп жатат. Бул айтышта биздин жергиликтүү өнөрпөздөрдөн сырткары биздин боордош казак элинен келип турган туугандар келип турганы кубандырат абдан. Бул да болсо жакшы жөрөлгө, бул жөрөлгө аркылуу биз маданиятыбызды эки элдин ортосундагы ынтымагыбызды бекемдейбиз деп ойлойм. Учурдан пайдаланып, ушул бүгүн айтышта абдан сонун маанай тартуулап, ушул айтышта өздөрүнүн өнөрүн арнап, элге, элдин купулуна толуп, ушул жерде турган биздин өнөрпөздөрүбүзгө терең ыраазычылык билдирип, рахмат айткым келет. Анан мен дагы бир нерсени айтып кетейин. Биз ар дайым сиздерди Ош мэриясы тарабынан дайым колдоого даярбыз. Ушул иш-чараны бүгүнкү иш-чараны да өткөрүүдө өзүбүздүн аз да болсо салымыбыз болсун деп Ош шаар мэриясы тарабынан биздин урматтуу мэрибиз 50 000 сом бөлүп берди. Дагы бир жолу бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктаймын. Баарыңыздарга көңүлүңүздөр бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Чоң рахмат. Ошондой эле мына ушул алтын комуз байгесине колдоо көрсөтүп, материалдык жактан демөөрчүлүк кылган Кыргыз Республикасынын президентинин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгү ыраазычылык кат менен сыйланат. Данияр Торокозович. Келіңіз. Ассаламу алейкум. Ардактуу, касиеттүү, берекелүү, ордолуу Ош облусунун тургундары, бардыгыңыздарды бүгүнкү өр майрамыңыздар менен Кыргыз Республикасынын президентинин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгүнүн атынан чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ылайым коломтобуздан от өчпөсүн. Түндүгүбүздөн кут куюлуп турсун. Түндүгүбүз түнөрбөсүн. Мына ушул 3 про жалгыз тек 3 кыл комузубуздун
мына кыргыз маданиятынын өзөгү болгон айтыш өнөрүн аздектеп жүргөн ушул акындарыбыздын үнү өчпөсүн, Кыргызстаныбыздын күнү өчпөсүн. Бар бололу бардыгыбыз. Кадырман коноктор, рахмат, барыңыздар. Азыр дагы бир конокко сөз беребиз. Андан кийин бир белек бар экен, ошол белекти тапшырып алалы. Арыбаңыздар, урматтуу коноктор, ардактуу акындар, сиздерди бүгүнкү бардыгыңыздарды бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктайм. Жеңишиңиздер кут болсун, ак таңдайыңыздар өчпөсүн, жалаң кыргыз элине ушинтип майрам тартуулап, сиздер бар убакта эч качан кыргыз тили өлбөйт, өчпөйт демекчи. Сиздерге чоң рахмат таазим этебиз. Андан сырткары бүгүнкү кечени уюштурууга жардам берген, бүгүнкү кечени өткөргөнгө көмөк көргөзгөн Кыргыз Республикасынын президенти урматтуу Садыр Нуркожоевичке терең ыраазычылык билдиребиз. Андан сырткары ушул Ош облусунун администрациясына, андан менен бирге эле Ош шаарынын мэриясына, Нияз агай, сизге, Казакстан, Бордош өлкөбүздөн келген бир туугандарыбызга, сиздердин баарыңыздарга ыраазычылык билдиребиз. Ал эми эң бүгүнкү күндүн баатыры, бүгүнкү күндүн эң каарманы, биринчи каарманы Абдул агай, сизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Ишиңизде ийгилик болсун. Ак таңдайдын кечеги айткандай 20 жылдык эмес, 100 жылдыгындагы өткөргөндөрдөн бололу. Анда биздин өзүбүздүн Элтер мамлекеттик телеканалынын атынан, жалпы жамаатыбыздын атынан кичинекей сыйлыктарыбыз бар эле. Ошону тапшырып коелу сизге. Элтер мамлекеттик телерадио компаниясынын редактору, биздин журналист агабыз, Ак таңдай теле долбоорунун 20 жылдыгын белгилеп олтурган автор агабыз, Кыргыз Республикасынан эмгек сиңирген артисти Абдибали Акимбеков сыйланат. Абдибали Акимбеков. Мына ушул агабызды, жалпы акындарды колдоп келген бир конок бар экен, ошол чакыралы. Биздин айтыштын демөөрчүсү, Чоңалай районунун мурдагы акими Курбаналы Азимович келген. Келиңиз. Курбаналы агам азыр келип сүйлөгөнгөчө бир өтүнүчүм бар. Алтын комуз колунда турат. Алтын комуз менен азыр аяктап ушул бүгүнкү көрсөтүүнүн, бүгүнкү жыйынды дагы баян инебиз жыйынтыктап берсин ушул куттуктоолордон кийин. Кандай дейсиздер? Саламатсыздарбы, урматтуу туугандар, оштуктар, меймандар. Мына мен эми өзүбүздүн кең Чоңолай, Тоолуу Чоңолай, ошол жердин сыймыгы болгон Абдыбалини ушул куттуктап коеюн деп аксакал катары ушул эли журттун атынан чыгып куттуктап атам. Абдыбалинин мына Буркан аксакалдын урпагы, чогуу иштешкенбиз, чогуу жүргөнбүз. Мына биздин көз алдыбызда чоңойгон жигит ушундай чоң иштерди уюштуруп атат. Биздин сыймыгыбыз, кыргыз элинин сыймыгы бол Абдыбали. Сага жакшылык каалайбыз. Урматтуу туугандар, силерге мына бүгүнкү айтышка катышкан бардыгыңыздарга ийгилик каалайбыз. Бардыгыңыздарга. Мына аябай жакшы деңгээлде өттү. Канча саат отурганыбызды даже билбей калдык. Ушундай бир микте өтүп кеткендей болду. Мындай немебиз аябай чоң ыраазы болдук да. Бардыгыңыздарга жакшылык каалайм. Рахмат. Чоң рахмат. Келиңиздер, айтып өтүлгөндөй эле, бүгүнкү баш байгенин ээси, алтын комуздун ээси. Биз анда сахнадан ушул жыйынтыктуу сөзүн ыраазычылык катары Баян Акматовду сахнага микрофонго чакырсак. Айтыш бүтүп калган соң мен жазайынчы жарпыңда. Улуң элим маңдайдан улан тамата салтымды, каякта качан жүрсөң да кадырлаймын дой баркыңда. Кармасам дагы алтындың ай журтум, кадырлап өтөм баркыңды.
Анда эмесе ардактуу замандаштар, урматтуу телекөрүүчүлөр, мына ушинтип кыргыз жергесин даңазылоодо, кыргыз тилин өркүндөтүү, түбөлүк муундан муунга калтыруу, төкмөлүк өнөр аркылуу биздин ар түрдүү мына ушул жагдайларыбызды ырга салган талантын такшалтууда жана ошондой эле ынтымакты, достукту чыңдоодо салым кошкон Алтын комуз байгеси сынагы мына ушуну менен соңуна жетип олтурат. Анда эмесе кыргыз элинин төлөнөрү айтыш өнүгө берсин, өлкөбүз бийиктей берсин. Барыңыздарды бүгүнкү айтышка келип бергениңиздер үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Эндиги бүйүр кызыккан айтыштарда кезиккенге чейин сак саламатта калыңыздар.